Assalamu алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бул Швега программасы. Ат-жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Швега программасында биз мисалы үчүн майда деп маани бербеген, бирок ушунчалык айыл ичинде, айыл эли үчүн өтө маанилүү болгон маселелерди көтөрүп чыгуу менен алектенебиз. Себеп дегенде бул маселени, бул тагдырларда тартчу бир адам же бир киши керек сөзсүз түрдө. Мына ушундай арыздануучулардын бири ушул Кабылова Өлмөскан энебиз бизге атайын Швега программасынын кийин ушу кезектеги чыгарылышына арыз менен кайрылышкан. Биздин жетекчиликтин уруксаты менен, мисалы үчүн анан мен өзүм дагы ушу демиге көтөрүп, ушул энебизге бир жардам берип коеюн деген максатта мына ушул Өзгөн районунун Орто Арык деген айылына келдим. Урматтуу көрүүчүлөр, бу жерде мен маселенин чоо жайын өзүнүн ооздорунан угабыз. Эмне маселе экендигин биз сиздерге менен кыскача мисалы анонс катары айтып коеюн. Мына жаштары 70-тин тегерегинде болуп калган ушу чал менен кемпир өмүрүндө 1 сантиметр жер албаптыр, чынын айтканда. Буну дагы окуянын жышында айтып берет. Ошол эле мезгилде Өлмөскан энебиз 10 балалуу болду, баатыр эне экен. 10 баласына дагы 1 сантиметр жер албаптыр. Мамлекеттен арызданып барган эми албетте мисалы жөн жүрө бергөн эмес, мисалы үчүнчү бара турган жерлерге ушу күнгө чейин дагы карыдым, арыдым, чарчадым дебей дагы барат экен. Ушу күнгө чейин дагы ушу 10 балама дагы 1 сотук же болбосо 1 сантиметр жер албадым дейт. Анан Союз мезгилинде бардык эле мисалы аймактарда белгилүү, баарыңыздар буну жакшы билесиздер. Мына кече жакында эле бир 10-15 жыл ичинде гана ушул элет жерлеринде кичине баягы элдин аң сезими ойгонуп, анан буга чейинки алынган жерлер, үйлөр, турак жайлардын баары анан документтештириле баштады. Бул документтештирүү маселеси жакын эле жылдарда жүрө баштады, чынын айткандачы. Анан ошол мезгилдерде алынган, Союз мезгилинде алынган адамдардын жерлери, мисалы жергиликтүү бийликтин көзүнө алынып, кызыктуу көрүнүп, кыскасы ар кандай ушундай темада опур-топур талаш тартыш жүрүп келди. Соттошуп, кыскасы ошол темалардын бири да, мисалы азыр жашап аткан үйү ушул апасынын атасынын үйү экен, чынын айткандачы. Өлмөскан энебиздин апасы дагы 116га чыгып өлгөн экен. Каза болгон экен да, чынын айтканда бул 116 жаштагы бул абдан бир Гиннестин китебине кире турган жаш болсо керек деп ойлойбуз. Ошол энебиздин кызы. Ошол Өлмөскан эжебизге барып туруп суроону салайлы, Эми Өлмөскан эже кандай, жакшы отурасыздарбы? Мана сен отурасыздарбы? Мен атайын ушу арыздын негизинде келип калдым. Мынакей арызда болсо жазылыптыр. Баягы мен буга чейин баягы сиздерге мына элдер мындай чынын айтканда мисалы 10 балалуу болгончо дагы 10 балалуу болгондон кийин дагы 1 сантиметр жер албаптыр деген сыяктуу маалыматтарды айтып келдим да. Эми сиз мисалы жазган маалыматтар боюнча, биздин уккан маалыматтарыбыз боюнча, сиз мурда алып койгон жерлерди азыркы жергиликтүү бийлик талашып, бирок талашканда дагы сиздерге ачык айтпай, билдирүүсү жок. Жең ичинен баягы документтерди жасашып, анан ушул бири садик алабыз деп, бири же болбосо элдерге бир чек кылып бөлүп бериптир деп айтылып атат маалыматтачы. Ушул маалыматты өзүңүздүн оозуңуз менен угайлы. Жок, саламатсыңар балдар. Жок, бул жерде элдерге бөлгөн жок. Бул жерде мен өзүм эч кандай жер амалы элекмин дагы. Чек амалы элекмин, жер амалы элекмин. Ошо атамдын, апамдан калган ошо тыт катары болчу. 60-шы мен өзүм 58 жыл туулсам, 60-шы жылдары атам ушул үйгө көчүп келгенде шу жерди, бош жерди неме кылган, тытпак кылган да. Ал убакта мында айылдар жок болчу, Бул жерде бирин экин эле үйлөр болгон. Ошо тытпак кылган. Ошо жерди апам колдонуп келген. Мен чоңоюп, студент болуп, кийин турмушка чыгып кеткенден кийин апам өзү мен балдарымды кошо карап, эделге кылып апам колдонуп келген. Кийин анан апам карыгандан кийин мен ошо 10 балам мен апамды карап ушул жерге келип отуруп калдым. Мен арыз жазганмын Карабул айыл өкмөтүгө 2006-жылы. Арыз жазганмын чалыма, Курманбеков Ашим деп, чоң балама, чоң кызыма турмуштан ажырап, оорукчан болуп калган, машина уруп кетти. Ошо кызыма жазганмын. Анан ошол дайым барам, айыл өкмөттөгүлөргө барам. Барбай койгон жокмун да, жер керек. Эми мен деле бул деле эркек киши да чек алгысы келет балдарына, өзүнө чек алгысы келет, өзүнчө үй жай кайнатасынын үйүндө жашагысы келбейди да. Анан биз дагы бөлүнүп жашагыбыз келип, апама, чоң балдарыма берип коюп туруп, биз чек алайлы деп ушундай чечим кылып сүйлөшүп барганбыз. Барсак бербеди. Ушу мезгилге чейин бербеди. Ушу анан апам 2016-жылы өттү, мен балдарым караганча. Өткөндөн кийин
2016'dan бул жагына мен чыт катарды пайдаланып, ичине клубника егип, жаңгак егип, 200 түп терек егип, ушу балдарымды, мен балдарым көп, балдарым бар дебестен эч кимге, айыл өкмөткө эч кимге оорчулугумду түшүрбөй, өзүм мугалим элем, мугалимди кесибимди аркалап, ушу балдарымды багып келдим. Ошондон мен немеге бардым, Жантаевка бардым. Ошон Жантаевка барганымда 12 март болуп калды. 8 март күнү ошондой болду да. 12 март күнү барсам. Жантаев ошондо Өзгөн районунун акими. Жок, Ош областынын губернатору, Ош областынын губернатору Жантаевка бардым. Барсам, ошо күнү мен барган күнү вторник экен, обедтен кийин кабыл алуусу болуп атты пешенеме. Киргизбейт, мен кандай киргизбейсиң деп батырене мен деп немем документтеримди алып алдым эле, мен кирем деп унабай кирип барып арызымды тапшырсам, Апазовка ошо күн Прамба Епиркулов Апазовка неме кылды, байланыштырды. Апазов майли эми көрөбүз, биз ол жерде эч кандай документ кылган жокпуз. Документ кылды деп жер арендатор айтып атат. Апазов айтып атат. Эч кандай жер арендатор кыла элекпиз дейт. Каныбек Апазов деген экен, Өзгөн районунун акими. Эми көрөбүз ол жерди, караштырабыз деди. Караштырат экен деп келдим. Мени эртеси күнү немеге кирдим. Өзгөн акимиге кирсем, эже караштырабыз. Эми айыл өкмөтүңүз сиз бизге ошондой жолдомо берди. Ошонун негизинде биз неме кылып аттык эле. Али ондой жериңиз боло элек али деди. Мен үстүңөрдөн арызданам десем, арыздана бериң. Биз али эчтеке кылган жокпуз, эч кандай документ болгон жок деди. Максаты эмне экен ошону айтсаңыз? Максат айыл өкмөт бала бакча жер таппай атыптыр экен. Бала бакчага алыш керек экен, ушу менин жеримди, ошончо жерден. Ошо күнү эле мен обедтен кийин чалым экөөбүз айыл өкмөткө келдик. Айыл өкмөткө келсек, айыл өкмөттө оны айтты, муну айтты, мен бул жерге келгенден бери мен жаңымын, жаңы чектер кеткен экен бул жерде. Онандай красный линияда жерлери сатылган экен. Ошолордун топологу менен болуп атам. Мен билген жокмун. Урматтуу көрүүчүлөр, мындай проблеманы биз айтпасак ким айтат дегенде, мисалы үчүн ушундай карапайым тургундардын айтып аткан проблемаларын кулак туруп угуп туруңуздар. Себеп дегенде биз журналисттер албетте биздин президентибиз, тиешелүү мамлекеттик чоң структуралардын жетекчилери чоң саясаттар менен алек болгону дурус. Ал эми журналисттердин милдети мына ушундай Өлмөскан эжебиздин маселелерин угуп, анан ошолорго жеткирүү биздин негизги милдетибиз деп ойлойм да. Өлмөскан эже бир суроо да эне. Ошол сиздин ошол аймактагы жериңизди, мисалы, көп жылдан бери иштетип келген жериңизди бала бакчага алуусуна деле сиз эгерде компенсация төлөп берсе, же бир башка бир жерден орун берсе, сиз ошого макул болот белеңиз? Ушундай бир кеңешүүлөр болду болбодубу? Мен аны айыл өкмөтүнүн өзүнө кирип айттым. Неге билдирүүсүз жок? Ушундай кыласыңар дедим. Базардан 1 килограмм картошка сат эле, бул кимики деп айтат да, мен көп жылдан бери оны пайдаланып келейсем дедим. Анын ичинде ана мындай асма мелжиген дарактарым турса, неге мындай кыласыңар дедим. Десем, Сайыпов айтат, снос болот да, азыр баардык жерде снос болот, аны 2 саатта жыйыштырып коебуз дейт. Ана абам, сизге бир суроо да, мисалы, ушул жашыңыз канчага чыгып калды? 70-ке чыкты. 70-ке чыкканга чейин 7 саат жери жок жүрөсүз, мисалы үчүн. Каяка бардыңыз мындай арызданып? Арызданып барсаң эле айтат, пешенеңде жериң турат дейт, тыт катар дейт. Силе чыкпагыла дейт. Жок, унаке, токтоп туруң. Тыт катар деген бул аренда жер. Бул ижара төлөп мындай пайдалануучу жер гана убакыт болбосун мамлекет кааласа алып коет муну. Бул мыйзам ошондой, туурабы? Баарыңыздар жакшы билесиздер, мисалы. Бирок койгон учурда дагы мисалы кеңешип, кесип, ал жерде мисалы бир экологиялык чоң мисалы дарактар бар да, мисалы зыян келтирүүчү бир жагдайлар орун алган учурлар бар, мисалы үчүн сиз айтып атасыз, мисалы асман тейген дарактарым турат депчи. Ошолорду жөнүнө алып койбостон, мисалы үчүн сиздерге бир кеңешип, сиздер рахмат ушунча жерде өздөшүпсүңөр, бирок бизге ылайык келгенден муну биз бала бакчага алып атабыз. Элге салып, чогулушка салып, мисалы үчүн. Анан сиздерге бул жерде иштетиңиздер мынакей, эмгегиңиздер үчүн деген нерсе болду болбодубу? Андай болбоду да, эгер ошондой болгондочу биз мына түшүнөбүз го, өкмөттүн жери экенин билебиз. Мына ал жерде мына 40 соттик жер турат. Мына шунан сиз бир 2 чек же 3 чек алып калган өкмөткө бер десе ыктыярдуу түрдө эле берет элем. Негизги максат мынакей азаматсыз мынакей. Мына эми өзүбүзгө келдик да, мына карап турсаңыз, сиз ал таптакыр эле мисалы ал жерге маңдай тер
төктүңүздөр да туурабы? Канча жылдык мээнет, канча жылдык ушул өсүмдүктөр бар, ал жерде тыт бар, мисалы жаңгак бар. Коммуникеге калганмын да. Ошого мисалы суранып атпайбы урматтуу көрүүчүлөр, мисалы буга окшогон жагдайлар республиканын бүтүн аймактарында болсо керек. Мисалы жерди көгөртүп бергендер, мисалы өстүрүп токой кылып бергендер. Албетте эч ким мамлекеттин саясатына каршы эмес. Мисалы керектүү жер боло турган болсо, ошончо адамдардын же болбосо ошончо токой кылган, бак кылган багбандардын эмгегин эске алып дейт. Ушул бүгүнкү бизнес Швега программасына катышуучулар ушу жок дегенде бирден экиден балабызга чек бөлүп берип койсо дагы биз анчалыкка барбайт элек дейт. Себеп дегенде 70те чыгып калып 7 сантиметр жер ала элекмин дейт. Сиз канчага чыгып калдыңыз эле? 70ке чыгып энебиз дагы 7 сантиметр жер алган жокмун дейт. Балдарыбыз 10 бала болсо 10 сантиметр жер алган жокпуз дейт да. Ушул нерсени эске алып койсо дейт. Эми бул жерде мондай картографиялык дагы бир көргөзмөлөр бар да, мисалы үчүнчү мына колдоруна көтөрүп. Орто аргайлы бул. Бул орто аргайлы. Орто аргайлы. Бул тыт катар бизде эле эмес, негизинен башкаларда дагы бар. Башкаларда дагы бар. Башкаларда дагы бар. Анан эң таң калыштуусу бул жерге дагы бирөөсүндө огород болуп калыптыр, бирөөсүнүкү тыт катар, бирөөсүнүкү огород, бирөөсүнүкү тыт катар. Бирөөсүнүкү дагы огород болуп, ушундай шахмат болуп турат. Ал жагын эми кантип тазалайт, ал жагын билбедим. Азыр бир эжебиз келип кошулду да, ушу катарыбызга. Сиз ким болосуз? Эмнени сүйлөйүн деп келдиңиз эже? Саламатсыздарбы? Мен бул жактардын немеси болом, келини болом, бир тууган келин болом. Менин күйөөм бул жактардын бир тууганы болгон. Мен күйөөм өтүп кеткен мындан 20 жыл мурун. Анан биздинчи немебиз бар да, бул жердечи жерибиз бар, эмче үлүшүбүз бар. Кайсы жерде? Ошо азыркы айтып аткан жердеби? Ошо үлүшүбүз бар. Эмне ошол неме үлүшүбүз эмне биздики жок болуп атат эми. Биздики жок да. Бирок документим бардыгы бар меники. Документте эмне деп жазылган? Үлүш деп жазылганбы? Кандай? Бул арендагабы же болбосо кызыл китеби барбы? Жер үлүштүн Жер үлүштүн жашыл китеби болот, мисалы жашыл китеби болот. Бар. Мына ол неме Анан сиз мынакей бар экен, документиңиз бар экен. Бардыгы бар. Сиз азыр эмне эктиңиз эле? Кантип пайдаланчу элеңиз? Пайдаланбай мен бул жактарга берип койгонмун да, немелерибизге неме кылып. Ошо бир туугандарыбызга. Анан быйыл келип туруп биз эми неме уулум гана экен. Уулум чоңойду. Анан келип алалычы менсек, биздинчи немебиз жок болуп атат. Жетпейт экен, жерибиз жок экен. Баягы эмгек стажы жетпейт. Себеп дегенде бул үлүшкө берилген жерлер дагы стажга кетет да кадимкидейчи, мамлекетке акча төлөйсүз, салык төлөйсүз, мисалы үчүн туурабы? Төлөп келдиңиз. Бирок мага жеткен маалыматтарга караганда ошо төлөнгөн аныктамаларды ушул айыл өкмөт башчысы айтыптыр, депутаттар дагы айтыптыр. Мисалы эми мага жеткен маалыматтарга боюнча мына ушул жерде мени жалган айттырбайт, ал документ төлөнгөн документтердин баары мыйзамсыз төлөнүп келинген деп дагы айтып урматтуу көрүүчүлөр. Мен ушу эфирден пайдаланып айтып коеюн, бул калктын болгондо карапайым калктын мисалы ушундай сиздерге айтып аткан проблемасы, бул ушул бизди көрүп аткан, анан ушул эл тарабынан шайланып аткан, ушул алгач ушул бизди шайлап койгула деп дагы мисалы балким келип аткандар, балким жүрүп аткандар ортодочу тиешелүү мамлекеттик органдардын дагы баш оорутуучу проблемасы да, ошону эске алып коюңуздар. Анан бул жакта мына чогулган адамдарда ушул Өлмөскан эжебиздин проблемасына мындай бир кайдыгер карабаган адамдар болсо керек, туурабы? Сиз ким болосуз? Мен ушул жерде тургуну болом. Өкмөттө мурда иштеп, ушул жерде кичине элдин кызматын кылып жүрөбүз да. Эми укам бул мындай да. Бул илгертеден ошол жерде отурукташып, ушул жерди алышкан булар. Бул эле ушул катар полный ушулардын жери болчу да. Азыр кандай болуп алып өкмөт булардын жерин алып койду, мен түшүнбөй калдым да. Кечегинде анан айтканын кой, барып элдин көйгөйүнө айтып коелем. Келип серигин алып эле. Жоксо ушул катар полный ушундай тыт көчөт жерлери бар да, кыскасы. 5 гектар көп жерлер. Ушунуку келип 30 сотук канча? 40 сотук жерге. Ошо гектарлаган ушул адамдардыкын албай ушул айылдагы. Анан келип туруп Өлмөскан жерникин алып коюп атканда кызык болуп атабы? Ушунукун алганга биз да мындай эмебиз да. Түшүнө албай турасыздар. Түшүнө албай турабыз. Ал реальный болуш керек да. Сиздин оюңуз? Мен билгенде мен кайныш болом да булардын. Мен көп жылдан бери эле билем, бу жерде баа кемпир жашаган. Зайна деген кемпир. 116-га чыгып өлдү. Ошонун үйүндө жашашат. Бу мен бир тууган акам. Бу бир тууган жеңем. Ошондо булар өздөрүдө эмчек жок. Ушу кемпирдин үйүндө отурушат.
Анан onu сасып келгенсип, азыр буну талаш болгонсуп, өлүштүк жер. Өлүштүк жер дагы. Өлүштүк жерден дагы канча 40 соттук жетпейт. 41 сотик. 41. Манабу келиним. Келинимдин жери буга эми жок азыр. Үлүшү. Колунда китеби турат. Документи турат. Бардыгын төлөп жүрүшөт. Ошол эч мага да түшүнүксүз Мындай болот. кылайлы, элге түшүнүктүүрөөк болуш үчүн. Мисалы сиз үлүш жерден 40 сотук жерди талашып атасыз. Андан сырткары дагы кайсы жерден дагы 40 сотук? Алдымдан да 40 соттик аренда жерим бөлөк тыт катар деп, үлүштүк жеримден 110 соттик жерим бар. Онун дагы 41 соттик чыкты эле топосъемкадан 2 соттик арыкка алып туруп 39 соттик дагы колума карматышты. Башка жерден беребиз дейт. Мен 70ке чыкканда каяктан башка жерден алам дедим. Менин жеримди 2014-19 адамдын колу менен ушул жердин жери ачыкча ушул эженде алып бергенсиңер, ошол жеримди алам дедим. Мен ошондо ыйлап турганмын. Суранбаева Мыскал деген айыл өкмөттө иштеген эже айткан, анан эл башы ошомалы Сыдык Уравшан деген айтып турган. Өлгөн кайнеси бар, ошонун жери десе ынабай, калган 19 адам зордук менен алып берген. Эми болсо немеге жазып алыптыр актка. Эки тарап келишим менен берген, ошол документальный деп Касымов Асадулланын тарабы кылып, ошондой акт жазып коюшупту. Мага көрсөткөн жанагы актларды сиз көргөн эмессиз. Жок, мен ошентип арызданып жүргөндө, айыл өкмөткө арызданып жүргөндө мага ошентип неме азыркы билбей, азыркы жер арендатор кетти да. Азыркы жаңы бала билбей мага берип атат. Сиз ушундай 19 адамдын келишими менен неме берипсиз го жерди деп атат. Ошондо мен ушуну мени айылдык элдик сотко салыптыр. Мен жеримди эми алып анан Сиз билбейсиз, маалыматыңыз жок. Мына колума актты алгандан кийин жалган документ болгонунан билип атам. Бул жерде ошо 19 адамдын апам ошо элдик сотко тартып туруп, биздин жерибизден ошо алып берген экен. Ошондо документте турат. Мына бул жерде Жазып турат. бул жерде жазылып. Жазыптыр. Экөө келишкен, ашыкча жерин алганбыз деп. 27 соттик жер ашыкча деп. Бул жерди салбай эле өздөрүнчө. элдик Ошондо сотко муну өздөрү салынбаган. жасап алганбы ошондо? Муну өздөрү Фальшивый жасап. десек болот. Фальшивый десек болот. Колдору дагы фальшивый. Текшерип көрүш керек колдорун дагы. Атам кол койгон эмес болуп Мен калбайбы? салган эмесмин. Сиздин да колуңуз турабы бу турат. жерде? Мына ал жерде Турат. мен Сиздики да турат. Меники жок, шалымкы турат. Үйдүн кожоюну катары. Экөөң келишипсиңер деп прокурордо дагы. Биз жер талашып алсак, алдырып алсак, Анан- кандай анан Майле беребизби деген. кантип берем мен? Бала багып алсак, айыл чарбай багып. Айылдык сотко түшүп калам. Мен анын жерин алып алсам. Мен ыйлап турган өлгөн кайнымдын жери Бул бар. эми мындайча айтканда, урматтуу көрүүчүлөр, эми карапайым тургундардын үстүнөн бир махинация жасаган учурлардын бир көрүнүшү мына ушул да. Азыр эми ошол азыркы айтылып аткан үлүш жерге баралы, ал жерде бир сыра сүрөткө тартып туруп, видеого алып туруп, андан кийин ушул эле курам менен айыл өкмөткө баралы. Эң таң калыштуусу моундай кылып бурмалап атышат. Өзгөн райондук прокуратурасы тарабынан арызыңыз өзүңүздүн катышуңузда каралып чыгып, жыйынтыгы менен төмөндөгүдөй билдирилет дейт. Ал жерде 41 жер үлүштүгү Кызыл Алма деген участогунан берилгендиги аныкталган дейт. Аныкталган эмес. Жок кандай Кызыл Алма каякта? Биз ушул айылдын аягы. Ал жак кандай жерин өздөштүргөн? Өкмөттүн жери бар, жерлери бар. Бирок биздин ол жакта жерибиз жок да. Сизге айткан эмес сиздерге Кызыл Алмадан жер bunun ордуна деп? Биздин колубуздагы китептердин баары жогу могул жерден чыгып атпайбы? Эми налог дагы ушул жерден төлөнүп атпайбы? Ал мына кайнымдан кийинкиси айтып атат, жер аренда кылып кайнатам өлө электи иштеткен экен. Ошол жерди айткан окшобойт дешип атат. Анан биз билбейбиз аны. Менин атам, бардыгы бир туугандарым мына ушул жерде үлүш. Бир гана мен жер жетпей калып, мен отдельныймын, өзүм жакта. Калганы бүт бардыгы ушул жерде да. Аксакал, онда кылайлы. Мына урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр үлүш жерге баралы. Себеп дегенде бир нерсени айтып коеюн. Мисалы ушул жердеги баардык ушу тыт катардайбы, бак тиккенби, башка жерлерди өздөштүргөнбү, аларга тийишпептир. Чынын айтканда, ушул келип эле ушул Өлмөскан эженин 30-40 соттук тегерегиндеги аймакка гана тийишип атыптыр да, ушул аймак эмне үчүн кызыгып атат, эмне үчүн ушул аймак керек болуп атат деген суроонун айланасында биз жооп издөө үчүн айыл өкмөткө баралы. Жүрүңүздөр эми ушакка баралы. Мына айтпай дебей келип мага ушу бастырып, билдирүү жасабай келип туруп, алган үчүн мен наразымын да парман. Чуккан жерлерди азыр көрсөтөм. Анан ал жерде эгер чын ыктыярдуу түрдө келип адамча айтканда биз түшүнөбүз го. Бир мында 3 Токтоп туруң, сүрөткө алып атат.
3 ta çek berip turup kalganını alıversem ben ihtiyardığı türdü. Maga elem rahmat etetiler. Sadik İki alavu, çek maçit içemedi, alavu. Neyse el rahmat dep pata bere öyle maga. 23 tuрлан атат. 2 гектар огород болупту. 80 сотик огород болуптур олорго. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей Мына клубника, мына. бир нерсени айтып коеюн. Өлмөскөн эже. Мени карасаңыз, азыр сиздин ошол жериңизди бала бакча салабыз деп талашып аткан чагы айыл өкмөтүнө. Туттарым Анан сиздики эми ушул 30-40 соттун тегерегиндеги жер экен азыр. соттик. Бул жака клубника экенсиз. экем 200 Эми урматтуу көрүүчүлөр, ушуга окшогон ушундан уланып кетет экен да. Уланып кетет экен. Кээ бири бак кылабыз деп, мисалы үчүн 2 гектарга жакын жерлерди алып коюптур. Эми алар менен кандай келишим түшкөн билбейм. Кээ бири жер салып, кээ бири өткөн үй да салып алган деп атасыз, Үйдө мисалы салып үчүн. алган. Мындай кылып тутту алып таштап антип жер кылып алган. Эми муну карап көрүңүздөр. Эми бул нерсени мисалы ушул жерге келип туруп, эми бул айылдын тең ортосундагы деле жер эмес, мындай четирактагы жер, бирок Чекебиз да. ошондой болсо дагы ушул суранган эле ушундай өнүктүрүп өстүрүп койгон тыттарым дейт, ушундай бактарым дейт, мындай ичим ачышат дейт да, суранган эле ушул жерден 70ке чыкканга чейин жана дагы бир кожо кайталап коерсум, чарчабайм мынданчы. 10 баланын рызкысы дейт. Жок дегенде бир 2 балам ошол жерден бир 3 сотук 4 сотуктан жер берип койсо деле дейт. 6 эле соттуктан 2 чек бергиле майли. 6 эле соттуктан деп атасызбы мисалы? 6 эле соттуктан 2 чек. Макул деп атат да. Эми ушул маселени чече албаса билбейм, эми кандай айыл өкмөт. Бир соттук жер бербейбиз сизге дейт Рүстөм Сайыпов. Бир соттук жер бербейбиз дейт. Аркамдагы жер менин үлүштүк жерим. Ушул жер ошо немелерге чейин полный топосъемка кылдырды мага. Бирок жарымынан 3 гектар 65 соттик биздин Курманбековдер карайт экен. Курманбековдер кайнылерим бар, 3 кайным, кайнатам, өзүбүз болуп 5 адамга карайт экен ушул жер. Кароол айыл өкмөтүндө азыр Камчыбек Ташиев атындагы училище болуп калды, онда 38 училище эле. Аркаман барып кечирип сураган. Училищенин аты Камчыбек Ташиев атындагы 2-чи бөлүм болду. Өзү негизинен Ташиева. Бирок жазуусу Ташиев деп жазып коюптур. Эми бирөө жарым келип текшербей. Түшүндүрүп берсеңиздер, азыр мисалы ушул училище дедиңиздер, э? Кадимки эле биздин КМКнын төрагасы, биздин агабыз, биздин патриотубузбу же бул башка окшоштукпу? Жок, Калгүл Ташиева деген аял кишинин аты өзү. Бирок мен кече азыр мындай өтүп кетип атсам, азыр К Ташиев кылып туруп, анан Каерде ол? Бул ылдыйда этекте турат. Этекте. Мен деле түшүнбөдүм. 10 жылдан бери жабык турат. 10 жыл. Анан мурда К Ташиева эле, азыр К Ташиев деп өзгөртүп коюптурбу? Жазып коюптур. Анан бирок 10 жылдан бери ол жабык турат. Анан былтыры бир группа ачты. Бир группасында 4-5 бала бар. Быйыл бир группа ачты окшойт. Канча бала келет? 10 чакты келеби? Саны жаны списокто 30-25 болсо 10 чакты бала келет. Ол бир 2 айлык курста, анан жоголот. Ошентип буга биздин Кароол айылда пенсияга чыккан эжекелер жалаң картаң бай иштен чыккандар иштейт. Немеси фамилиясы иштейт да. Иши кылса училище бош турат. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр эми мынакей кайра сөздү кайталай бербей, мисалы мына кежекебиздин да үлүш жерлери бар экен бул жердечи. Анан ушу туугандардын ушу бала чакасынын дагы нээси бар албетте, мисалы биз ушул маселелерди көтөрүп, жоонубузга көтөрүп алып туруп айыл өкмөткө баралы. Айыл өкмөттө дагы бет маңдай сүйлөшөлү эле. Анан алар эмне деп жооп берет? Анан дагы көрө жатарбыз, э? Урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр Кароол айыл өкмөтүнө келдик. Ушул айыл өкмөт башчысы жок экен азыр, э? Айыл өкмөт башчысынын орун басары Жеңиш мырза бизди тосуп алды. Азыр эми кабинетке кирип эле сүйлөшөлүбү? Жүрүңүздөр, э? Кирип, маселенин чоо жайына суроолорубузду берип, жооптор алалы. Биз Өлмөскан эженин арызы менен келдик эле. Сиздер өзүңүзгө жакшы белгилүү болгондой Орто Арык айылына барып, эженин ушул өзүнүн жеке маселеси, анан ошол эле мезгилде ушул үлүш жер маселелери боюнча маселенин жерине барып көрүп, эми баягы сиз деле биринчи биз деле барып көрмөйүнчө, билмейинче бизде суроо пайда болбойт да. Ошого эмне үчүн ошончо жерлер турат дейт, үлүштөр турат дейт, келип турушу менин жериме ушинтип кызыгып,
менин жерим менен ушу тараптар ортосундагы бир пикир келише албай эле ушу оор болуп атабыз деп ушу мамлекеттик каналдан биз бул эненин арызын уккандан кийин ушуну берели. Себеп дегенде биздин мамлекеттик каналдын баардык ссылкаларын Швега программасынын өзгөчө Швега программасы ссылкаларын атайын тийиштүү мамлекеттик органдар эске алат да. Ошого өзүңүздүн бир жеке көз карашыңызда мисалы азыр эженин деле суроосу болсо керек туурабы? Азыр сөз арасында суроо берет. Ушул маселеге сиз кандай карайсыз? Сиз тааныштыгыңыз барбы? Биринчиден Өмүрөк мырза куш келипсиздер Тарбал айылык аймагына. Ооба, бул эже биздин Жаран болот Ор Тарык айылынын тургуну. Бул маселе боюнча көптөн бери чозулуп келет бул маселе. Өзү негизи бул 95-жылга чейин өзүңүзгө белгилүү болгондой бул үлүш жерлерини 95-жылга чейин берилген да айыл жарандаргачы. Анан ошондо кечээ жазда бизге жергиликтүү тургундардан, депутаттардан сунуш келип түшкөн. Потому что Мырзарык айылында, то есть Карабал айылында, Ор Тарык айылында бир дагы муниципалдык бала бакча жок да. Калктын саны көп, өзүңүзгө белгилүү болгондой. Анан ошол бизге анан жер маселеси, ошол жерди сунуш берип, то есть бизге сунуш берген да. Жергиликтүү тургундар, депутаттар тараптан ошол жерде фонддун жери бар депчи. Анан действительно биз Гипроземден, тиешелүү органдардан, ишканалардан иш кагаздарын алганыбызда ал действительно биздин фонддун жери болуп чыкты. Ал жерчи ошол күнгө чейин булар как огород катары иштетип келген экен. Эч кандай келишими да жок экен. Мен аны да тастыктаганбыз. Бир да салык төлөнбөптүр буга чейин. Салык бар. Төлөп келдик. Билбейм, кайсы жылдары төлөгөнсүздөр, бирок бизге ушул күнгө чейин мындай да азыр бул түзөк болса керек, билбейм кандай. Сабырдуулук менен ар бир сөзүбүзгө неме кишиге сөз берсеңиз жакшы болот эле да, эже. Эми адашып кетип атам. Сиздин тургундарыңыз мен ойду билбей турабызбы? Илетте айта бериңиз. Мен багы бул жерде дагы биз Гипроземден алганбыз. Бул жерди Гипроземден тастыктаганыбызда 726 контурдан фонддун тыт аянтчасы деп чыкканда бул жерчи тыт илгерки тыттар билесиз, Өмүрөк мырза өзүңүз билесиз. Анан 727 контурдан таза жайыт деп чыккан бул жердечи. Жалпысынан бизге 40 сот жер керек болчу, 75 орундуу заманба бала бакча куруугачы. Бул Ор Тарык Карабал айылынын аягында жайгашкандыгына байланыштуу эки айылдын бөлүнгөн жери туура келип калат экен да. Ошол орто болуп, ошол элдерге ошол жер макул болгон да. Анан действительно биз барып көргөндө кашалап тосуп пайдаланып келген жер экен ал жерчи. Анан биз ошо тиешелүү ишканалардан кагаздарын алганыбызда ал действительно фонддун жери болуп чыкты да. Анан бул жерди биз сунуш берип, азыр мамлекет жер тилкеси трансформация болуп, мамлекеттик госакт алынып, ал жергечи 75 орундуу заманбап бала бакча курулуп азыр проектси жасалып атат буйруса. 26-га азыр биздин жетекчилер айтканда 26 курулушу башталып калышы мүмкүн. 26 жазга башталып калышы мүмкүн да. Титулга кириптир бул 75 орундуу бала бакча. Анткени себеби 6 миңден ашык жаран бар Карабал айылында. Бир эле айылдачы. Бир да муниципалдык бала бакча жок. Эки бала бакча бар, ал жеке үйлөрдө ошондой частный десек да болот, жеке. Ошондой. Сиздин жолуңуз ушул да? Ооба, ушул. Мейли мисалы үчүн ошол сиздердин элдин суранычы менен ушул бала бакча керек болгон жерди сиздер азыр ушул Өлмөскан энеден алып атсаңыздар, мыйзамдын негизинде деп атасыз, мисалы ар бир мамлекеттик органдардын сунушу менен деп атасыз, мисалы туурабы? Бул эжелердин ушул күнгө чейин биз барып көрүп келдик. Ал жер тыт-бак, кадимкидей өздөштүрүлгөн бир экологиялык жактан алып караганда дагы бир пайдалуу эле жер экен да, өзү негизи алып карагандачы. Суугат жер экен. Эжелерге бир компенсация берүү боюнча же буга чейин бир келишип, мисалы сүйлөшүп, кеңешүү бир маселелер болгон эмеспи? Ушул нерсе кызыктырат да бизди. Ооба, туура айтасыз. Мырза, буга чейин дагы биз бар жеринен да барып көргөн. Аксакалдар кеңешинде алып барганбыз, сотунда алып барганбыз, депутаттар барды, жеринен барып, эми биз баягы сиз өзүңүз айткандай, урматтуу президентибиздин кайрылууларын так аткарганга аракет кылдык.
мыйзам чегинде биз башка жерден бир сунуштар берип көрдүк. Кечекиде ошол сиз айткандай үлүш жери дагы маселе деп айтпадыңызбы? Ал боюнча дагы биз токтолуп кетебиз. Анан эми ал жерде биз айткан сунуштарга макул болбоду да эже, чынын айткандачы. Макул болбоду. Анан эми ал жерден биз суу фондунун жерини биз турак жай курууга, трансформацияга биз мүмкүнчүлүгүбүз жок. Тем более биздин компетенцияга кирбейт ал жерчи. Ал жерди именно ошол жерден бересиңер деди да бизгечи. Ким айтты ошону? Эжекечи өзү айтты да. Мен Турак жайга. Мен 10 балам бар. Менин берейин деген суроо мындай да, ушу келишүү анан кийин бала бакчаны мисалы именно ошол жерден гана ылайык келип калдыбы, башка айылда орун жокпу деген суроонун айнасында да. Эми ал жерде баягы айыл Буга чейинки баягы айылдык кеңештин депутаттары аттары аталып кетти жана сөздөрдө, ошолордун демилгеси менен көтөрүлүптүр деп атат. Мисалы үчүн айлана тегеректе ушул мурда иштеп кеткен, азыр иштеп кеткен айыл өкмөттүн кызматкерлери жашагандыгын дагы эске алып атат. Мисалы үчүн ушундай бир чийлүү маселе да. Эми мен буга чейин ал кызматкерлер менен, мурдагы айыл өкмөт кызматкерлери менен кандай мамиледе болгонун мен билбедим. Ушул иш садик маселеси башталганда, бала бакчанын маселеси башталганда бул эжелер менен таанышып, мен көрүүчүчү элек, эми тааныбайт болчумун да. Ошондон уже таанышып неме болуп калды да, иш үстүндө. Эми азыр бул эжелер эми действительно ал бул эже айткан маселени биз ал жерде чече албайт элек. Ал мыйзам бузууга барып калат биринчиден. Ал фонддун жерин биз турак жайга кыркы бере албайбыз да. Макул дедик, хорошо, башка жерден биз комиссиянын составы бар. Турак жай куруу боюнча ошол комиссиянын составына сунушту берейли. Мүмкүн болсо ошолорду эске алып, мен как комиссиянын төрагасы катары мен буга чейин жер тилкесин бөлүштүрүп бере элекмин, жан келгенден бери, чейин биринчи болушу мүмкүн. Ошол убакытта мен сиздин маселеңизди көтөрүп чыгайын. Эми ушунча жылдан бери жакшы пайдаланып, ондан соң пайдаланып, жер кыртышы бузулбаптыр, баары соң жакшы экен. Биз башка жерден сунуш берейли комиссиянын составына, ошо комиссиянын чечими менен сизге берейли мыйзамдуу кылып. Десек, жок, бизге ушул жерден бересиңер деди да. Эми ал фонддун жери болуп атса, биз ал турак жайга өзүңүз билесиз да, биз бере албайбыз. Баягындай мамлекеттик фонддун жери болгондо, анда жанагындай ижарага алып иштетип келаткан, келишим суроо бүткөн. Эки тараптуу келишимчи. Анан бул жер жанагы кароо айылдык кеңешинде сессияда каралып, токтомдор чыкканда Сессияда каралган эмес. Сессияда каралган иштетип келгенбиз. Үч көчөдө помню го жер, ушундай жер. Эми багы эки тараптуу келишим бүткөн. Алган эмеспиз, келишим болгон эмес. Жанагындай убактылуу келишим негизинде берилген да, иштеп жүрүшкөн. Келишим болгон эмеспи? Келишим болгон эмес башынан эле. Ушу мына эл башы, көчө башы Үсөнүп, Жомарт ушуну менин кошунам Мусаев, Таластагы биз ушундай квитанция менен гана иштеп. Азыр деле ошо квитанция төлөйт. Эч кимде. Эч кандай келишим жок. Болгону ошол айыл өкмөттүн, ким айыл өкмөттү иштесе ошолордун жери болгон, айыл өкмөттүн туугандарынын болсо огород болгон. 2 гектарга чейин огород болуп кеткен. Бизге жөнөкөй адамдар жөн эле квитанция менен иштетип келгенбиз. Башка да келишимдер түзгөнбү башкалар? Огород болуп кеткен. Бул аныкталат, ар бир сөзүңүзгө жооп бересиз, ошончо тактап сүйлөсөңүз аныкталат. Бүт бардыгыначы башкаларда келишим барбы жокпу? Фонддун жерлерде азыр жок, фонддун жерлерин уктук. Келишим барбы жокпу? Фонддун жерлерге келишим болот да. Ар биринде бар, азыр жок деп атат биякта. Мисалы өзүнүн кошуналары жалган айтып болсо керек. Жок, мен мына шу күндө жок. Кимдики бар экен болсо бир экөөсүнүкүн атап өтсөңөр. Жерлеринби? Мына тыт катарларды баягы Үсөнүп али, неме Үсөнүп Жомарт биздин көчө башы болуп келген. Жок деп атат. Менин кошунам, биз квитанция менен иштетип келдик деп атат. Мына дагы бар ошондой без документ толуп атат. Жок, жок, келишим жок. Келишимдер барбы? Жок. Мен түшүндүм. Бул суроо эженин суроосуна түшүндүм. Ал жер мындай да, мында ал бул жер көп жылдан бери как өздөрүнүн огород катары бул айылдын чети болгонуна байланыштуу тыт катарларды өздөрүнүн огород сыяктуу кылып пайдаланып келишкен да. Муну биз тактадык да. Азыр көбүн эле огороду чоң экен. Ал жерде бүт эле орто арак айылында көрдүк. Бул боюнча дагы иш алып барабыз. Азыр бизге дагы тапшырмалар берилген. Бул боюнча ошо айтып кетпедимби, жума күнү чакырып буну жыйынтыктап алсак, биз депутаттардан, жергиликтүү тургундардан комиссия түзүп, ал жерге барабыз. Биз өткөндө дагы эжеге айткам. Барып, ошол жерди
баарын башынан аягына чейин бир сыйра огороддорун текшерип чыгабыз. Канча соттук жерге мамлекеттик актысы бар, ошол тосуп алгандардыңчы канчалык деңгээлде мыйзамдуу, ошолорун текшерип комиссия менен жеринен барып текшергенден кийин гана биз жыйынтыктап айта алабыз да. Азыр бизге бул эженин жерин гана биз гипроземге бергенбиз. Ошол гипроземден гана алганбыз да, ошол жерди гана кырсыктык жерди. Калгандарын алабыз. Биз комиссия түзөбүз, комиссия түзүп, ал жерге баргандан кийин, биз жыйынтыктагандан кийин гана айта алабыз да. Жеңиш мырза, ошол нерсени мындай бизди кызыктырганы бул жакшы эле чоң эле айыл экен өзүчө. Чоң айыл, анан ушул эненин гана жерин алып аткандагыңыздар, ошондо мен ойлойм да, мисалы мен бул сунуш иретинде эле мисалы ошо анда тегиз ошол ишти баштап баардыгына түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, анан ошонун катарында андан кийин ушул эжеге мисалы үчүн анда дагы бир жок дегенде бир бул эженин суранычы мындай болот да, өзүңүз деле таан берсеңиз керек, буга 70 жашка чыгыптыр экөөнүн жаштары. 7 сантиметр жер алган эмеспи, 7 сантиметр. Чынын айтканда абышкабыз айтат, агабыз айтат. Кайнатам үйүнө жатам дейт да, мындан грубо айткандачы. Мына 10 баласы бар экен да, 10 баласы бар экен. Эми ал убактагы айыл өкмөттөр да иштеп кетишти, сиздер деле иштеп кетесиздер мисалы. Сиз мындай профессионал адискадыр айтсаңыз, ушул мүмкүн эмеспи? Эми мындай да Баатыр эне экен, чын айткандачы, баатыр эне экен. Туура айтасыз, бул эже дагы баатыр эне. Азыркы учурда бизде 3000ден ашык жарандардын кезеги бар да, жер тилкесин алуу боюнчачы. 1997 жылдан баштап мына бүгүнкү күнгө чейин 3000ден ашык кетти да. Жер тилкеси действительно туура айтасыз, бизде азыр жаратат да. Бул эженин маселесин мыйзамдуу кылып чечкенге мен жана айтып кетпедимби сөзүмдө. Комиссияга сунуш берейли. Комиссияга сунуш берип, ошо 10 балаңыз бар, как баатыр эне катары биз сунуштап, муктаж үй бүлөлөрүнүн катарында мындай комиссиянын чечими менен мыйзамдуу кылып берейли десек, жок бизге ошол жерден бересиңер деди да. Эми ал жерде мен мыйзамды бузуп бара албайм да, ал жерде мен бере албайм. Ал жер фонддун жери болуп атса, кантип берем? Эгерде мен мыйзамсыз берип койсом, ал жерде мага деле кыйын да. Жеңиш 91 ар түрү деп атасыңар. Мына ушул апамдын чегиде. Мына апам 900-жылы 2016 өлдү. 116га чыгып өлдү. Ушул камперди караймын деп азыр Камчыбек Ыдырышаев баатыр энелерди сыйлап, карыган энелерди сыйлагандар адамдарды сыйлап атат. Мен де энемди сыйлап келгенмин. Айыл өкмөт чындыгында айыл өкмөт жөнөкөй адамдарды таанып агам, милиционерни таанып агам. Мына силер закончу кылып отурасыңар. Азыр таң калыштуусу могул жерде фонддун жери болгон болсо, могул ушул катарда могул жерде огород, могул жерде күйөөсү кайтыш болгон тул катын. Аныкы тыскатар болуп чыгып атат. Кайра эле андан кийинкисиники дагы берки могул ошо Камил деген ошо айыл өкмөттө иштейт. Аныкы огород, андан кийин Садыр дегендики тыткатар. Андан кийин бул шахмат болуп калды. Бул жер кандай болот? Үйлөр дагы салынган да бул жактаргачы. Ошо үйлөр салынып кетиптир деп атат да, ушул маселелерде кандай дейсиз мисалы азыр сиз айтып атасыз да, баары мыйзам чегинде болот депчи. Анда алар ал элдерге дагы түшүндүрүсүздөрбү? Мисалы бул мыйзамдын негизинде жакында сиздердики дагы же нары же бери болушу мүмкүн экен деген. Бул азыр ошолор да көрөт да, мисалы азыр могул эфирдечи. Бул эфирде мындай да, бул турак үйлөр мурда салынган үйлөр бар экен да. Ал жерде биз көрүп чыктык, ал жерде. Эми алар дагы биз жана айтпадыкпы? Комиссия түзүлгөндөн кийин ал турак үйлөрдүн мамлекеттик акттарын алып, текшерип, комиссиянын биргеликте тастыктап, комиссия жыйынтык чыгаргандан кийин ал үйлөргө дагы биз бирдеме дей алабыз. Эми азыр тастыктабай туруп бирдеме эч бирөөнүн турак жайына туура келбей калат деп ойлойм да. Эмирбек мырза айттым да. Мен деле ошол жерден айттым, хорошо, биз макул, биз берейли жерди сизге. Ошо чек албаптырсыз. Эми биз карап турсак, буга чейин бул сөздү айтардан дагы бир сыра биз бул эженин дагы жашоо шартын, абанын жашоо шартын көрүп чыктык да. Эгерде ошол өздөрү пайдаланып келген ашыкча жери болсо, ошол жерден деле бир чекке ылайык мыйзамдаштырып берет элек да. Ушул маселени чечиш үчүн. Ашыкча жери да жок экен. Анан айттык, эже, хорошо, биз макул, биз жардам берели сизге. Айыл өкмөт башчы деле айтты ошондо. Хорошо, биз сизге балаңыз ушул окка чейин бул абада өзү да чек алган эмес экен да.
ошол дагы. Анан айтайк, сиз да возрастыңыз пенсионный возрастта экенсиз, пенсиядагы киши экенсиз, сизге бир чекти биз комиссияга сунуштап мыйзамдаштырып берели дедик. Десек, жок, бизге деди ушул бактын ичинен бересиңер деди. Тыткаттарын тоюс, азыр бала бакча курулуп аткан жерден 2 чек бересиңер деп. Бизди баягы биздин колубуздан келбеген нерсени айтып атат. Муну ачыгын айтыш керек да. Биз трансформация кыла албайбыз да. Фонддун жеринчи, суугат жер тем более. Суугат жерди биз трансформация кыла албайбыз. Макул, бул жерди сиздер болбосоңуздар, башка жерден дагы сунуш кылалы дедик. Күнгөй участкасынан сунуш кылалы дедик. Десек, жок деп атат. Эми биз сунуш берсек албай атса, эмне кылабыз? Могул жакта караң, могул айылда огороддору чоң дагы 130 үй беле. А могул жакта 1000ден ашуу могул жакта дагы айылдар бар, могул жакта өтөдө 100 бак. Эми ушул 2 айылдын ортолугуна биринчиден туура келбейт. Могул жакта 1000деген калктын саны чыгып, садикти бизге могул айыл өкмөт могул жакка салат экен, могул жерде место бар, 2-3 жерде место ачып атат. Ошол жакка бергиле, биз ошол жакка түшөбүзбү деп багында болуп атат, өзү каршылыктар болуп атат. Орта арык айылында 145 түтүн бар. Эч кандай орто эмес да. Мындай да. Ал жерде мына Кароол айылында азыркы учурда 2 бала бакча бар. Орта айылда жок. Бул жерден өзүңүздөргө эле белгилүү болгондой Өлмөз эже, бул жерден мына айыл өкмөтүнүн тушунда частный секторда, жеке үйдө жаран садик кылып ачкан. Мына биздин тушубузда эле мечиттин жанында. Экинчиси мына биз 3 көчө деп коебуз. 3 көчөдө мына жерде 500 метр барганда эле ал жерде көрсөңүз керек жолдун боюнда. Айылдын ылдый жагында жок бала бакчачы. Анан бизге дагы азыр дагы келип сунуш түшөт. Кээ бир адамдар мен да үлүшүмдү берейин деп атат. Бирок алардын үлүшү биздин бала бакча курганга туура келбейт. Чет жак болуп калат да. Мына биздин мурдагы иштеп кеткен азыр пенсияда юристибиз бар эле. Ал киши келип, ушундай эле жер керек болсо мен үлүшүмдү берейинчи, менен башка жер бергиле деп атат. Мен ушу бала бакчага действительно неберелерибиз көп, кыйналып атабыз дегенден биз айттык, сиздин үлүшүңүз чет жакта, элге бир аз туура келбей калат экен дедик. Ал жерде деле алып турсак болот эле. Кечиресиз, могул жерде ал кишинин үлүшү, могул жерде ошо 1000деген калктын ошо Кемпироваттан көчүп чыкканда могул жерде калктын саны аябагында жыш 1970 канчанчы жылдан 80 акыркысы 83 жылга чейин көчүп чыккан могул жерде болуп атат. Бул наоборот эң ыңгайлуу жер ушул жер болот. Эми бул жер садикке кетпесин дегенде эмес. Просто бул жер ыңгайлуу, негизинен буларга азыр биринчи очередь ушуларга керек деп аткандыгы. Экинчиден могул жерде сиз айтып атасыз, жашы бир топко келип калганда дагы тур алган эмес, бирок өткөн күнү келгенде 11, 12, 13 эми бар жолуна мечиттин жанында Кудай деген алдаган кичине жүрөктүү иман болсоң да акыйкатты айтыш керек. Сиз көрдүңүз 11, 12, 13-тү. Сиз көрдүңүз деген биринчи көрүнүштү. Айылдык депутаттар дагы көргөн экен. Эмне 11, 12? Азыр сиздер оны 137, 138ге жылдырып койгонуңуздардан кийин ким жылдырып турат? Аны сизге келдим го мен өткөнкү күнү. Апамды неге чакырып алып коркутасың? 11, 12, 13тен силер багындагы туруп 137, 138 кылып силер аркага ошол жер жакшылыкча эле бериңиз деп. Сиздер жер кезекке 13-чү, 12-чи орунда турат белесиздер. Биз көргөнбүз. Биринчи биз келгенде неме кылган. Бизди чакырган ошо баягы немеден кийин, биз арыздангандан кийин чакырып туруп Өлмөс эже, мына очередиңизди алды да экен. 11, 12, 13 деген чалым, кызым, анан балам бар эле. Анан кызымды Россияда десем, Россия гражданин болбоду экен десем эле жеңиш чыза баштадың, ошондо чызып койдуң. Анан балам, чоң балам менен чалым калган. Мен кийин кызым сурасам, гражданин эмес экен чоң кызым. Турмуштан ажыраган кызым бар да, азыр инвалид болуп калды, машина уруп кетип. Ошо кызыма жаздым эле. Анан неге башка жерде жер жок болот? Менен 5 үй наракта, азыр барам десеңер, 5-6 үй наракта чоң К. Ташиев атындагы чоң училище турат. Мен ошол жерде иштеп чалым экөөбүз пенсияга чыкканбыз. 10 жыл, 12 жыл куттанып турду. Кийин ушул моментте былтыры бир группа, 2 айлык группа ачты. 3-4 бала окуду. Саны 25 та списокто. Быйылкы жылы дагы саны 10 чакты бала окуп атат, 25 же 20 списокто. Ушундай бекер бир училище турат. Ага, биздин мына Ботобеков атындагы пенсиядан чыккан эжекелер барып иштейт. Ал кийин эгерде закондошуп келгенде төлөнүп калса не болот? Бул мамлекеттин акчасы кетип атат бул жерде. Ушул чоң училище турат. 20 гектар жери менен турат. 20 гектар жарымы он аякта баягы үлүштү айыл чарба багытында
неме талаада турат, оны ушул жердин чоңдору иштетип атат, жарым өзүндө турат училищанын. Азыр могул сөзгө толук жооп албай калдык. 11, 12, 13-тө турган анык. Ошону бул жерде ал сизге ким айтканын билбейм, мен айткан эмесмин, мен айткан эмесмин. Мен жооп берип койбойм беже. Бул жерде бул списокты жер тилкесин алуу боюнча списогу эч ким жылдыра албайт. Эч ким жылдыра албайт. Азыр канчанчы кезек турат? Азыр мына мен азыр белгилеп койгом, өзүңүз мына көргөзөйүнчү. Үй жок деп мына белгилеп Курманбеков Ашим Абабыз 138 кезекте турат. 2006 жылы 12 сентябрда жазган экенсиз. Одан кийин эле балаңыз 139 кезекте турат. Ал дагы бир күндө жазылган экен, 12 сентябрь күнү. Мен экөөнү тең мына белгилеп койгом. Кызымды өчүп койдум, кызым. Кызыңыздын деле арызыңыз бар бул жерде. Мен сизге жазып бергем тактап ошол жерде. Бирок сиз кызыңыздын Бир күндө жазганмын да мен. Мен эже мен 2006 жылы мен бул жерде жок элем мен эже, ишенесизби? Бул жерде эч ким өзгөртө албайт бул арызды эже. Тууруsu мындайда эже мен келгенде сен 11, 12, 13 экен эже, жериңиз аз калган экен дедиңиз. Мындайда эже бул жердечи туура сүйлөйлү. Бул мына 33 жылдын ичиндеги болгон нерсе азыр болбойт эже. 33 жылдын ичинде боло турган мыйзам бузуулар болбойт азыр. Болбойт эже. Ар бири жооп берет бул кылган иштерине. Мен айтып атам, тизме боюнча эже, мына мен белгилегем, мен даже жазып бергем сизге. Очуртуңуздар келип эле калыптыр. Турат 2006 жылы турат. Мен жазып бергем кагазга 2006 жылы деп мына көргөзгөм. Мына турат. Мына камерага деле көргөзүп коеюнчу, ишенбесеңиз. Мына үй жок деп турат. Мен белгилеп койгом. Ушул иш башталганда. Могул жерден ошо берки айтып аткан 28 сот тиги алган болсо, ошо садигине ошол жагы алынсын. Экөөсүн бизге калтыргыла деп айтып аткандыгыбыз ал рас. Ортолугудан анын үстүгөнөн жол дагы чыгыш керек. Бул жерде бул орто арык айыл негизинен 3 көчө болуш керек. Бир көчөсү бүткөн, экинчи көчө буна бул 3-чү көчө бүтүш керек. Могул жердечи. Ошол катар себеп могул жерлерде үйлөр бар. Азыр болот деген. Булар фонддун жери деп булар эми турлап чыгышты аначы. Негизинен азыркы мен айткандай адамдан тарбия көргөн болсо, фонддун жери деп айта албайт. Иттен тарбия көргөн болсо, кандайдыр бир канып алиттер айтышы мүмкүн бул жер фонддун жери болгон деп. Но нукура кыргыз намыскөй жигит мынтип айта албайт. Мен ушуга баса белгилеп ишенемин. Эми мындай урматтуу көрүүчүлөр, Мана баа сен көргөн тыткатардын ортосудан жол бар. Келечекте болот ол. Мана шу Мурунку айыл өкмөттөр белгилеп кеткен. белгилеп кеткен. сөздөрдү уктуңуздар, бардыңыздар. Жегишбек мырза, мынакей Өлмөскан эже абышкасы менен келип, мынакей ошол тиешелүү адамдар менен келип, мына жер адисиңиз дагы ортодон жооп берип атты. Кайсы фонддун жери дегенге жооп берип койбойсузбу? Жооп берип койгон жок. Кароол айыл өкмөтүнүн көп жылдык бак тарактары ошо тып катар 46 гектар бар да. 160 гектар. 160. Жок, тып 46 гектар. 160 гектар. 160 гектар болгон. Агрот кылып Өзүнүн немесин мен айтат да. Кароол айыл өкмөтүндө 46 гектар тып бар. Жалпысынан 105 гектар көп жылдык бак. Мырзарыкта бак бар. Ал сиздин араңызда тып катарлар бар. Олорду иштеп жүрөт. Эми көп эле ал мисалы үчүн баягы жерлердин фонддун жерлеринен кошуп алган, тосуп алган. Калагандай эле баягындай көп эле менчик кылып иштеп жүрүшөт да. Менчигинде иштеп калышкан. Анан эми ошону жакын күндөр биз мына айылдык депутаттар менен биргеликте комиссия түзүп жерине тактайбыз. Ким жер канча фонддун жерлерин тосуп алган, кимдир канчасы дөмүрлөр бузуп кырккан, ошолор тактап туруп неме кылат, олор тактап полный Ал боюнча өкмөтүңүздөр айтты, ал боюнча комиссиянын негизинде иштер аткарылат деп. Урматтуу көрүүчүлөр, эми маселенин ачуусунда уктуңуздар, таттуусунда уктуңуздар дегендей, жергиликтүү бийликтин жообунда уктуңуздар. Бул эми бул Швега программасы ушуну менен гана чектелип калбайт. Мына келечекте комиссиянын негизинде бул иштерди аягына чыгарабыз деп атат. Ал эми өзүңүздөр уктуңуздар, бул жергиликтүү бийлик ушул баары бир көздөгөн максат ишке ашырылат. Себеп дегенде эмки жылдан баштап садик курулат деген принципиалдуу сөзүн айтты. Эми буну биз Өлмөскан эженин атайын кайрылуусу менен ошол жогору жактарга жолдойбуз. Канчалык деңгээлде карапайым тургундардын ıyı токтотулат, иши бүтөт, же болбосо жергиликтүү бийлик тарабынан жол көрсөтүлөт, анын дагы убакыт көрсөтөт. Биз дагы эле бир жолу
баса белгилеп айтышыбыз керек. Мына ушул президентибиз Садыр Нуркожоевич, УКМК башчыбыз Камчыбек Кыдыршаевичтин карапайым элди ыйлатпагыла, сызатпагыла деген маселенин үстүндө мына ушундай темаларды көтөрүп жүрөбүз да. Мына ушуну эске алыңыздар. Кийинки көрсөттөн жолукканга чейин сак саламатта туруңуздар. Урматтуу биздин президентибиз Садыр Нуркожоевич, урматтуу УКМК башчысы Камчыбек Кыдыршаевич, сиздерден мен суранып кетем. Мен Өзгөн районунун Кароол айыл аймагында Ортарык айылынын тургуну болом. Менин 40 соттик жер аренда тытпак жерим бар эле. Булар эч кандай белдирүүсүз быйыл 12 марттан бери менен талашып келатат. Бала бакча кылам деп. Мен ол жерге 500 миң кредит алып Мөлбулак банкынан. Анан кийин Кулумника 2-кемин. Мага ол эч кандай белдирүүсүз болгон үчүн мен 500 миңге күйүп каламынбы? Ол жерде мен тытпагым бар. Ол мен тытпагым ата энемден калган 63-жылы атам түптөгөн экен. 63-жылдан бери түптөп, онан кийин атам өтүп кеткенден кийин апам 116-га чыгып Кароол айылмагында эң Өзгөн районунун аксакалы болуп жүрүп өткөн. Мен жалгыз кыз, уулам, кызам жок үчүн апамды багып, 10 балам менен баатыр энемин. Мен ошо балдарымды ошо тыттын ичине эгин-тегин айыл чарба багытында нерселерди эгип, балдарымды эч кандай бирөөгө боорчулугум тийбей, мугалим болуп иштеп, аз гана айлык менен 1600, 2000, 3000 айлыктар болгон ол мезгилде. Ошону менен айыл багытында жерди иштеп, балдарымды баккамын. Мага ошол быйылкы жылы 12 мартта билдим. Менен эч кандай билдирүүсүз менин жеримди талашып атат айыл өкмөтү. Мен билбей калдым. Онон сырткары 2014 жер үлүшүмүнүн башынан айыл чарба багытындагы Касымов Асадыллага 41 соттук жеримди алып берип койгон. Ушул күнгө чейин прокуратура, сот, губернатор, айыл аким кайрылдым. Сизге кайрылдым, Камчыбек Кыдыршаевич. Сиздин да катыңыз келди, ар тараптан каралсын деп. Булардан эч кандай реакция болбой атат. Айлам кетип ушу Шибеге программасына кайрылдым. Рахмат ушу Өмүрзак Азимкуловго келип, менин көйгөйүмдү угуп, айыл өкмөт менен мени беттештирип сүйлөдү. Булар өзүнүкүн туура кылып атат. Эч кандай прокуратурадан, УКМКларда бүт бардым, мени бир да текшерип, бир гана реакция кылбады. Бир гана ушулардын берген көрсөтмөсү гана ошол бир губернатордуку дагы, айыл акимдики дагы, район акимдики дагы бирдей болуп туруп алды. Сизден суранам, урматтуу Кыдыршаевич, Камчыбек Кыдыршаевич, менин сиздердин указыңыздар бар, жеке ишкерлерге тийбеңиздер деген. Менин ошол жерде бала багып, ошол жерде клубника эгип, балдарымды багып, кала берсе кошуналарымдан 5, 10, 15 аялга чейин иш менен камсыз кылып акча төлөп ошолорду ошо элдерге сатып, ошонтип иштеген менин немемди угуп, үнүмдү ошол жеримди мага калтырып бериңиз. Ушул жашка чейин 2006-жылы үй салуу багытында немеге өчүрүткө турганбыз. Мына жолдошум Курманбек Абдиллашим, биз апамдын, мен жалгыз кыз болгон үчүн апамдын үйүндө жашайм ушул күнгө чейин. Жолдошум Абдиллашимге, чоң балам Курманбек Ильязга, чоң кызым Курганбекова Махабатка неме чек таштаганмын да, ушу күнгө чейин мага чек беришкен жок. Мына эми дагы карабай койду эле, Камчыбек Кыдыршаевич, сиздердин келген жооңуздар менен прокуратура кичине кыймылдап, мына азыр каралып аттам. Мени чакырыптыр 20 күнү. Башка жерден ошо жетпеген жериңизге жер берсек болобу деп. Мен 70ке чыкканда кайсы жака барып неме кылайын? Ошол жердиге үй салып аса Касымов Асадылда. Анын дагы айыл чарба багытындагы жери турат менин жанымда. Ошол жерден берсин. Болбосом мыйзамсыз алган чеги, мунан 11 жыл өтүп иштеп өтүп кетип калган айыл өкмөттүн Момун Малабаевдин токтомунун негизинде чек берген. Ошондо 2023 аны Амирбеков, Алмаз, Саитов, Урустем бүтүргөн. Ошол мыйзамсыз курулушун буздурсун. Мен сизден суранам, мени өзүңүздүн көзөмөлүңүзгө алып, сизден комиссия, өзүңүздүн комиссияларыңызды жөнөтүп, Кароол айылындагы мыйзамсыз жерлерге, сатылып кеткен жерлерге, коррупция болуп аткан жерлерге текшерип бериңиз деп сизден суранып кетем.